Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8 май 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге шаарга караган, шаарга жакын эле жерде жайгашкан Ленин бактан сатыла турган 5 соток тегиз жер тилкеси тууралуу маалымат бермекчимин, туугандар. Мен турган жерге келиш үчүн сиздер Фуркаттын круговойунан МАДыны көздөй бул жака бир 5-6 километр түз жүрүп келгениңиздерде оң тарапта ушул заправканы көрөсүздөр. Анан заправканын жанында Нуркамил Жумаев көчөсү деп бул жерде жазылып турат. Ошол жака кирип, ичкериге түз 200 метр жүрүп барсаңыздар, төрт көчө. Ошол төрт көчөдөн оңго бурулуп, түз жүрүп бара бериңиздер, маалымат беребиз, туугандар. Бул жака түз чыгып келесиздер. Анан ал жерде үч кайчылаш жол бар экен. Бул жакта мечити дагы бар экен. Ушул үч кайчылаш жолдон, мечиттин жанынан, туугандар, бул жака түз чыгып, анан оң тараптагы көчөгө бурулсаңыздар эле сатылуучу жер участок жайгашкан. Бир аз эле жүргөнүңүздөрдө оң тарапта сатыла турган ушул 5 соток тегиз жер участок жайгашкан. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Эми, албетте эле, кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Абасы таза, сонун, тынч жерде жайгашкан. Анан, туугандар, эң эле жакшы жери шаарга карайт. Ушуну жакшылап эске алып алыңыздар. Бул жакта дагы үйлөрдүн саны өтө көп. Жер ээси айтып атат, бул жерде пустой чек жок экен. Мына ушундай, туугандар, чек арасы ушул жерден башталат. Көчө тарабы туурасы 20 метр, мына ушул үйдүн жанына чейин болуп калат. Бул жагы узуну 25, 20га 25 болгон 5 соток. Кызыл китеби бар, документтери так, бүт баардыгы сонун деп айтты жер ээси. Анан жана мен жол тараптан адресин түшүндүрдүм го, туугандар. Ошол заправка дагы мына ушул жерден көрүнүп турат экен, көрүп атасыздарбы? Пешком эле барып келип турсаңыздар дагы болот ошол центральный жолго, заправкага. Анан условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жер шаарга карайт, айтып өттүм. Анан суу дагы, свет дагы бар. Баш булактын таза суусу келген дейт, свет дагы бар дейт. Анан интернет, Wi-Fi дагы келген экен, туугандар. Албетте эле, шаарга караган жер секин секин өнүгө берет, туугандар. Анан эң эле жакшы жери, мына поворотто дагы мечит бар экен, пешком барып келе бересиздер. Анан мына жерде мектеп дагы бар. Азыр жакындатып көргөзүп коеюн. Мынакей, көрүп атасыздарбы? Мектепке деле бир 300 метр, туугандар, пешком эле барып келе берсеңиздер болот. Ошол мектептин жанында, туугандар, 127 маршрутканын акыркы аялдамасы дагы бар. Ошол аркылуу дагы шаардын бурч бурчуна барсаңыздар болот, туугандар. Чек арасын түшүндүрдүм. Узуну 25 метр, мына ушул үйдүн мына ушул жарга чейин болуп калат экен. Архитекторлорду чакырып, казыктарды кактырып, чек араларын тактатканмын дейт. Анан налогторун дагы төлөгөнмүн дейт. Мына ушундай, туугандар, ушул 5 сотых срочно сатыкка чыкты. Анан ээсине акча керек экен, ошол себептен только нак акчага сатат, туугандар, только нак акчага сатылат экен. Шаарга деле жакын, туугандар, бир 15 мүнөттө кеңири кирип барасыздар. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Баасы болсо 25 000 долларга бааланды. Кеми болобу? Ал жагы сүйлөшүү каралат дейт. Ээсине чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, анан келип дагы толук маалымат алып кетесиздер, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай шаарга караган жерде жайгашкан сатылуучу 5 сотых жер участокту колдон чыгарбаңыздар.